Пайгамбарыбыз алейхисалам сөккөн дагы эмес, анан сөгүнгөнгө аракет дагы кылган эмес. Жакшы эмес бул нерсе. Кимде ким сөгүнүп сүйлөп аткан болсо, демек, окуп аткан намазы кемчилик деп түшүнүшүбүз керек. Курани Каримде келет, албетте, намаз адамды жаман одоно кылык жолуктан, жаман сөздөрдөн кайтарат дейт. Эгерде намаз окуп туруп деле сөгүнүп аткан болсо, анда бул адамдын намазы че-то не то деген сөз. Намазы кайра бир сыйра карап чыгыш керек да. Ошондон тосо албаган намаз, демек, бул намаз турбай атат, өлүк намаз деген сөз. Пайгамбарыбыз сөгүнгөн эмес экен дегенди жүрөгүңө сактап туруп баштаганда, ушуну эстесеңиз, сөгүнбөй каласыз. Адамдар өздөрүн контролдой албайм деп айта берет, калп эле сөз, контролдошот. Ата энесинин көзүнчө, сүйгөнүнүн көзүнчө аябай культурный болот баардыгы. Анан жөндү сөгүнө бергени, булар Кудай Тааланы өздөрү хазрат кыла албай калат да. Муракаба деп коет, Кудайым дайыма көрүп турат деген этикад кээде суз болуп калат. Өтө коркунучтуу бул. Кудайым көрүп турат деген түшүнүк адамдан кетип калат деген сөз да. Демек, ыйманда проблема бар деген сөз.